أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллах Таалага эсепсиз мактоолор болсун. Рамазан айына жеткизип, Рамазан айында фарз болгон орозону кармаштыкка тауфик берип, түндөрдө ибадат кылууга мүмкүнчүлүк берип, мына ушул Рамазандын фазилатынан Аллах Субханаху ва Таала баарыбызга насип кылып жаткандыгы үчүн Аллах Таалага эсепсиз мактоолор болсун. Ошондой эле мына ушул күндүн кабарын берген, мына ушул ибадаттардын кабарын берген Аллах Таалага жана бизге кандай кылып бул күндөрдү өткүзүш керек экендигин таалим берген пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга дуруд салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах Субханаху ва Таала Куранында атайын бир сүрө түшүрүп, ушундай дейт: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Аллах Таала айтат: албетте, биз Куранды мына ушул Кадыр түнүндө түшүрдүк. Кадыр түнү эмне экендигин сага эмне билдирди? Кадыр түнү 1000 айдан жакшыраак. Анда периштелер жана рух Раббысынын уруксаты менен бардык иштер үчүн түшөт. Ал таң атканга чейин салам, башкача айтканда, тынчтык дейт. Мына ушул сүрөнүн аты биринчи аятындагы Лайлатул Кадр деген сөздөн алынган. Бул берекелүү түн эки түрлүү мааниде айтылат. Кадр деп мына ушул эки түрлүү маанини түшүндүрөт кадр деген сөз. Биринчиси кадр, башкача айтканда, кадыры улуу, кадыр баркы бийик болгон түн дегени. Экинчиси кадар, башкача айтканда, пенделердин тагдырын белгилей турган түн дегенди түшүндүрөт. Анткени кадыр түнүндө бериле турган сооптордун улуулугунун себебинен бул Кадыр түнү улуу түн болуп эсептелет. Кадыр түнүндө пенделердин бир жылдык тагдырлары белгиленет жана сураи карима башынан акырына чейин берекелүү Кадыр түнүндө боло турган окуяларга арналган. Бардык элдерде өткөн улуу адамдарды атактуу күндөр, атайын белгилене турган иштери же болбосо башка бир мамилелерде майрам кылышып келген адамдар. Алар мына ушул майрамдарды жеп ичиш, ойноп күлүш, араккорлук, түрлүү бузуктуктарды каалаганча кылышка бир ыңгайлуу бир мөөнөт кылып алышкан. Жаңы жыл күнү, кабарыңар бар да, быйыл 25-жыл күн, 25-жылдын жаңы жыл түнүндө Бишкекте 150 бала жоголуп кеткен. Түнү менен ата энеси издеп убара болду да, жанагы даңгыр дуңгур оюн күлкүгө берилип кетип, балдары каяка басып кеткенин билбей калган. Бишкек шаарынын ошол мусор тазалай тургандары түнү менен шийше сынык, баклажка, пакет, ушундай нерселерди, бир жүздөгөн тонна мусорду жыйышкан да. Адамдар майрам десе, мына ушундай ыпластыкка себеп кылышат майрамдарды. Майрамдан пайда ошол эле болот мамлекет үчүн деле, эл үчүн деле. Анткени майрамдаш дегени жеп ичиш эң биринчи орунда, андан кийин бузуктукка себеп боло турган иштер. Исламдачы? Исламда майрам өзүнө исламий деген атка ылайыктуу болот. Илахий, Аллах Таала тарабынан берилген бир тартип менен болот, эреже менен болот. Кадыр түнү дагы ушулардын бирөөсү. Бул дагы улуу бир майрам, анткени куду ушул кечеде Курани Карим түшүшкө баштаган, Лаухул Махфуздан көчүрүлүп, бир бүтүн китеп абалында дүнүйө асманына Кадыр түндө түшүрүлгөн. Ал эми ошол дүнүйө асманынан жерге Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Кадыр түндө түшүшкө баштаган. Бул дегени Пайгамбарыбызга пайгамбарлык Кадыр түндө жарыяланган. Бул майрамда жүрөктү, калпты тазалаш, вижданды сулуулаш мүмкүнчүлүгү бар, Аллахка жакындык пайда кылуу жана ушул түндө уктабастан, кыжалатчылык менен, ибадат менен өткүзүлөт. Кадыр сүрөсүндө Аллах Тааланын мусулмандарга өзү берген үлкөн неаматы, аларды зулуматтан нурга алып чыккан Курани Каримди назыл кылгандыгын бекерге эстетип жаткан жок. Ушул орунда сиз азиздерге Кадыр сүрөсүнүн кенен бир түшүндүрмөсүн жеткизип коюштукту ылайык таптык. Аллах Таала айтат: Бисмиллахи рахмани рахим. Албетте, биз Куранды Кадыр түндө түшүрдүк, деди. Биринчи аяты ушул. Бул аят каримада зикир кылынып аткан Курани Каримдин түшүрүлүшү, анын Лаухул Махфуздан бул дүнүйө асманына түшүрүлүшү бүтүн бир китеп абалында. Шуну көпчүлүк билбейт экен да, 23 жылда түшкөн дей берет экенбиз. Куран дүнүйө асманына аввал бир бүтүн китеп, азыр биз окуп аткан китеп абалында дүнүйө асманына келтирилген. Бул маани Ибн Аббас разияллаху анхудан риваят кылынган хадисте келтирилген. Мына ушул окуя Кадыр түндө болуп өткөн. Мына ушул аят карима ачык айкын баян кылып турат. Курани Карим Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бул дүнүйө асманында бөлүнүп бөлүнүп 23 жылдын ичинде түшүрүлгөн. Демек, бул аят кариманын мааниси: биз Курани Каримди Лаухул Махфуздан бул дүнүйө асманына Кадыр түндө түшүрдүк деген маанини түшүндүрөт. Экинчи аят: Кадыр түнү эмне экендигин сага эмне билдирди деп Пайгамбарыбызга суроо берилип атат. Башкача айтканда, анын акыйкатын, анын абзелдигин толук түшүнүшүң кыйын, ошон үчүн аны өзүм айтып берем деген маанини билдирет бул аят. Андан кийин Аллах Таала айтат: Кадыр түнү 1000 айдан жакшы. Көпчүлүк дамлаларыбыз айтканда, 1000 ай дегени 83 жыл паланча ай болот экен, паланча күн болот экен дейт. Бул барабар деген эмес. Аллах Таала 83 жылга барабар же 1000 айга барабар бул түн деп айтпады, 1000 айдан жакшыраак бул түн деди. Анткени бул түндө Куран назыл болгон жана бул түндөгү кылынган ибадаттын артыкчылыгы 1000 айлык ибадаттан абзел. Мына ушул аяттын тафсиринде Аллама Ибн Касир төмөндөгүлөрдү айткан: бир кишинин курал жарак алып, Аллахтын жолунда 1000 ай жихад кылгандагы бир күрөшү риваят кылынат. Бир адам курал жарагы менен 1000 ай токтобой жихад кылды дейт. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам жана мусулмандар мындан таң калышты. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам үммөтүнө дагы ушундай болушун арзуу кылды. Менин үммөтүмдөн дагы 1000 ай токтобостон Аллахтын жолунда жихад кыла турган адам болсо, кандай болот эле деп Пайгамбарыбыз арзуу кылды. Анан дуа кылды: «Эй Раббым, менин үммөтүмдү үммөттөрдүн ичинде эң өмүрү кыска, амалы аз кылып жаратып койдуң», — деди. Лайлатул Кадр сага жана сенин үммөтүңө ошол 1000 ай жихад кылгандан көрө жакшыраак, деди. Бул ыймандын эң жетиги, ыймандын эң жогорку даражасындагы адам жихад кылат. Садака бериш чөнтөктөн чыгарып берип кое берет, орозону деле кармап кое берет адамдар, намазгабы эл келип атат, мен деле келип кое берейинчи деп келип деле кое берет, дагы башка иштерди кылып коюш оңой эле. Бирок кыргыздын жанагы макалы бар го: «Эр жигит эл четинде, жоо бетинде», — дейт. А мына ушул маселеге келгенде. Мекенди коргош, динди коргош, үй бүлөнү коргош үчүн колуна курал жарак алып чыгып, душманга бет келиш ар кимдин колунан келе бербейт. Кайсы согушту карасаңыз, качактар бар, баардыгында согушту таштап качып кеткендер бар. Эми Аллах субханаху ва таала эмне деди? Мына ушул Кадыр түн сизге, дейт Пайгамбар алейхисалату вассалам, жана үммөтүңүзгө ошол 1000 ай жихад кылган адамдын сообунан көрө жакшыраак деди. Кадыр түнүндө дагы бир фазилаттуу төмөндөгү аятта артыкчылыгы баян кылынат. Кадыр түндө, ошол түндө периштелер жана рух Раббыларынын уруксаты менен, буйругу менен баардык иштер үчүн түшөт деди жер бетине. Бул аяттагы рух дейилген зат ким? Бул Жабраил алейхиссалам. Кадыр түнүндө Жабраил алейхиссалам башчылыгындагы периштелер Аллах Тааланын келерки жылга чейин тагдыр кылган иштери менен жер жүзүнө түшөт. Бул дагы Кадыр түнүнүн улуулугун ашырат. Кадыр түнүнүн үчүнчү фазыйлаты төмөндөгү аятта баян кылынат: Саламун хия хатта матлаил фажр. Ал таң атканга чейин салам, тынчтык болот деди. Башкача айтканда, Кадыр түнү таң атканга чейин салам жана тынчтык, амандыктын түнү. Анда периштелер момундарга салам беришет. Жабраил алейхисалам менен келген периштелер ушул түндө ибадат кылып аткан адамдардын ар бирине келип салам берет. Анда Аллах Таала инсандарга бир гана тынчтык, амандыкты тагдыр кылат. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Ким Кадыр түнүн ыйман жана сооп үмүтүндө, ыйман менен жана сооп үмүтүндө уйкусуз өткүзгөн болсо, ибадат менен өткүзгөн болсо, анын баардык күнөөлөрү кечирилет», — деген. Бул түндү уйкусуз өткүзүш болсо, намаз окуу, дуа кылуу, истигфар айтуу, Куран кыраат кылуу, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айтуу менен болот. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Пайгамбарыбыз айтат: кимде ким Лайлатул Кадырды ыйман менен, ушул Кадыр түндө бериле турган баардык жакшылыктар акыйкат, чындык, ушул нерсени берет Аллах Таала деп ыйман келтирсе жана ошол жакшылыктардан, сооптордон үмүт кылып, ушул түндү кайым кылса, анын өткөн күнөөлөрү магфират кылынат деди. Кайым деген сөз сөздүктө тик туруу дегенди түшүндүрөт. Ал эми мааниси түндү ибадат менен уктабастан өткүзүштүктө айтылат. Кадыр түнү уктабастан кандай кылып өткүзөбүз уктабасак? Бул суроого уламаларыбыз кенен кылып жооп беришкен. Биринчи, бул түндү кайым болуп өткүзүш үчүн ошол түн куптан жана бамдат намаздарын жамаат менен окуш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: кимде ким куптан намазын жамаат менен окуса, ал түндүн жарымын уктабастан ибадат кылыптыр деди. Кимде ким эми бамдат намазын дагы эмне кылса, жамаат менен окуса, ал түндүн баардыгын уктабастан өткүзгөндүн сообуна барабар деди. Демек, биринчи кылына турган амал ушул экен, анткени мына ушул хадисте айтылган. Башка бир хадисте болсо, ким бамдат намазын жамаат менен окуса, түндүн жарымын уктабастан өткүзгөн болот деди. Кала берсе, түндүн калган бөлүгүндө нафил намаз окуп, Куран тилават кылып, зикир кылып, дуа кылып, салават айтып өткүзүштүк зарыл. Мына ошондо түндү бедар, башкача айтканда, уйкусуз өткөзгөн болот жана хадистеги Кадыр түнүнүн ыйман жана ыхлас менен кайым болуп өткүзгөндөргө кылынган убада: мурдагы кылган күнөөлөрүнүн баардыгы кечирилип кетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Урия أعمار الناس قبله أو ما شاء الله من ذلك فكأنه تقاصر أعمار أمته ألا يبلغوا من العمل ما بلغ غيرهم في طول العمر فأعطاه الله ليلة القدر خير من 1000 شهر. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга өзүнөн мурдагы өткөн адамдардын өмүрлөрү же болбосо ошондон Аллах Таала каалаганчасын көрсөттү. Мисалы үчүн, мурдагы үммөттөр 1000 жыл, 500 жыл, 800 жыл жашап өткөн экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга үммөтүнүн өмүрү алардан, башкалардан өмүрүнүн узундугуна караганда өтө эле аз экен. Ошондо кыска өмүрдө аз эле амал кылып калабы менин үммөтүм, даражасы дагы төмөн болуп калабы өмүрү кыска болсо деп кыжалат болду. Ошондо Аллах Таала ал затка, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга 1000 айдан жакшы болгон Кадыр түндү берди. Мурдагы өткөн үммөттөрдүн өмүрлөрү узун болгону үчүн алар көп салих амалдарды кылып, көп сооп алышка жетишишкен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам муну билгенден кийин: «Менин үммөтүмдүн өмүрү кыска көрүнүп кетти», – дейт. Узун өмүрлүү үммөттөргө арзуу кылгандай болгон, өзүнүн үммөтүнүн өмүрү дагы узун болушун, алар дагы көп жашап, амал кылып, көп соопторго жетишиштигин арзуу кылды. Мына ушунда Аллах Таала ал зат саллаллаху алейхи вассаламга Кадыр түндү берди. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жана ал заттын үммөттөрүнө берилген Кадыр түнү мурдагы үммөттөрдүн 1000 айдан көрө жакшы кылып берилди өмүрүнөн көрө. Башкача айтканда, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтү бир гана Кадыр түнүндө ибадат кылыш менен башка үммөттөрдүн 1000 айдан көбүрөөк кылган ибадатынын сообунан дагы көбүрөөк ибадаттын сообун алышка мүмкүн. Саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнө Кадыр түнүнүн берилиши жана Кадыр сүрөсүнүн назыл болушуна тийиштүү бир канча риваяттарды келтиришкен. Шулардан кээ бирлерин айта турган болсок, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү сахаба кирамдарга төмөндөгү риваятты айтып берди: Аллах Таала өткөн падышалардан бирине 1000 уул берген экен. Субханалла, 1000 уулу бар экен бир падышанын. Ал уулдарынан бирин жихадка даярдады жана согушка жиберди. Уул чыгып, бир ай жихад кылып, шахид болду. Анан падыша башка уулун жихадка жиберди. Ал дагы чыгып, бир ай жихад кылгандан кийин шахид болду. Ушундай кылып, баардык уулу, 1000 уулу шахид болуп кетти. Падышанын өзү болсо ибадатта болуп турду, дайым ибадат кылат эле, Аллахка шүгүрлөр айтат эле, мактоолор айтат эле. Ал чоң аскер топтоп, өзү башчы болуп жихадка чыкты жана акырында өзү дагы шахид болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул кыссаны уккан сахабалар жанагы падышага арзуу кылышты, ошого окшош улуу иштер кылууну каалашты. Ошондо Аллах Таала аларга 1000 айдан жакшы кылып Лайлатул Кадырды берди. Аллах жолунда өзүнүн перзенттеринен 1000ин жихадка жөнөтүп, курбан кылып берген адамга бериле турган сооп кандай болсо, ошончо сооп экен. Азыр ушул күндө, Кудай көрсөтпөсүн, элибиздин башына иш түшүп калса: «Эй, уулум, бияка кел, ме сага акча, мынакей кийим, ал жерден курал алгын дагы, барып мекенди корго», – деп жөнөтүп бере турган аталар барбы ичибизде? Биринчи болуп баланы жетелеп барып военкоматка: «Мына балаң, алгыла дагы, мекенди коргосун, алып кеткиле», – дей турган ата барбы? Жок, эч ким. Керек болсо, заманында энелер балдарын алып келди. Бир эне Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдына төрт уулун алып келген экен, төрт уулу катарынан. «Бирөө жарымы мени карап турсун, мен карып калдым, мына үчөөсүн алып эч болбосо», – дебептир да. Төрт уулун алып келди. Аллах жолунда, я Расулулла, сизге бул төртөө экен, мындан көп балам болсо, фида болсун, алың деп. Балдарына эмне деп насаат кылды? «Уулдарым, силерди мен Аллах үчүн багып чоңойттум. Силер да Аллахтын динине Аллах үчүн кызмат кылгыла, динди, мекенди коргогула. Эгерде согушуп жатып жеңип келсеңер, мен газилердин энесимин деп сыймыктанып жүрөм. Эгер согушуп жатып өлүп кетсеңер, мен шахидтердин энесимин деп сыймыктанып жүрөм. Бирок согуштан качып келсеңер, силерге окшогон балам жок», – деди. Кандай эр жүрөк энелер болгон! Азыр аталар баласын: «Эй, мына балаңа айтчы, мына замбардын бир жагын көтөрүшүп койсун», – десең, «Жок», – дейт, «Эмнеге мен балам көтөрөт? Көтөр өзүң», – дейт. А мына бул көчөдө машина өчүп калса, «Машинаны түртүшүп койсун балаң», – десем, «Эмнеге түртөт экен менин балам?» – дейт. Азыр жихадка жөнөтүш буякта турсун. Ибн Абу Хатим кылган риваятта төмөндөгүлөр айтылат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү Бани Исраил пайгамбарларынан төртөөсүн, Аюб, Закария, Хузайкил жана Юшаб ибн Нун алейхиссаламды эстеди. Алар Аллахка 80 жыл ибадат кылышкан. Бир көз ачып жумгунча дагы. Бир көз ирмемчелик заман Аллахка күнөөкөр болушат дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары мындан таң калышты. Ошондо ал заттын алдына Жабраил алейхиссалам келди. «Үммөтүң мына ушул сен айтып берген нерседен таң калып жатабы?» — деди. «Аллах Таала сиздерге андан көрө жакшысын назыл кылды», — деди. Жана ал затка «Инна анзалнаху фи лейлатил кадр» деген сүрөнү окуп берди. Анан: «Бул сенин үммөтүң таң кала турган нерседен абзел», — деди. Ошондо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, ал зат менен бирге адамдар дагы курсан болушту. Пайгамбарыбыз өзү курсан болду, жанында отургандар да курсан болду. Имам Байхаки айтат, Ибн Абу Хатим кылган риваятта төмөндөгүлөрдү айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бани Исраилдан бир кишини зикир кылды. Ал адам Аллахтын жолунда 1000 ай, жана айтып өткөнүбүздөй, кылыч көтөрүп согуш кылган экен. Мусулмандар мындан таң калышты. Ошондо Аллах Кадыр түндү назыл кылды, ал 1000 айдан жакшы. Бул иш алардын өмүрлөрү кыска болгондугунун барабарында. Демек, аз өмүрдө Аллах Таала бир мөөнөттү, бир маусумду, бир түндү берди, 1000 айдан жакшыраак ибадаттын сообун алып алат. Мына шуну менен мурдагы өткөн үммөттөрдүн соопторунан ашып кетет. А 1000 ай болсо, мисалы, барабар деп көрөлү да, быйыл 1000 айды алдыңыз, эмки жылы 1000 айга жеткизди Кудай Таала, былтыр да 1000 айдын сообун алгансыз. Мындай алып отурсаңыз, 10 жылдын ичинде 800 жыл, 900 жылдык ибадаттын сообун алып аласыздар. Болгону ыйман менен жана сооп үмүтүндө ушул түндү ихя кылса болду экен. Бир жылда бир түн, күндө эмес бул. Демек, шуну менен мурдагыларга жетип алат, анык алардан озуп да кетет деди. Демек, Кадыр түнүн табышка катуу аракет кылып, мына ушул нерсеге мындай орчундуу карашыбыз керек экен. Бул түн качан эми? Бул түн качан? Айша радыяллаху анха энебиз айтат: «Кана наби саллаллаху алейхи вассалам إذا دخل العشر شد مأزره وأحيا ليله وأيقظ أهله، كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره». Айша энебиз айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам качан акыркы 10 күндүк кирсе Рамазан айынан, шымынын ычкырын бекем байлайт эле, белин бекем байлайт эле, анан түнүн уктабайт эле, өзү эле уктабай калбай, үй бүлөсүн да ойготот эле, «Тургула, ибадат кылгыла», — дейт эле. Акыркы 10 күндүктө андан башка убакытта кылбагандай аракет кылып ибадат кылат болчу Пайгамбар алейхисалату вассалам дейт. Акыркы 10 күнүндө Рамазандын Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Рамазандын акыркы 10 түнүн белин бекем байлап, түндү уйкусуз өткүзүп, үй бүлөсүн дагы ойготуп, ибадатка чакырыштыгы ошол түндөрдүн пазилети улуулугунан, алардын ичинде Кадыр түнүнүн бар экендигинен болчу. Биз жана сүйүктүү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Пайгамбарыбыздан өрнөк алып, мына ушул түндөрдү астайдыл болуп, уйкусуздук менен ибадат кылышыбыз, үй бүлө, бала чакабызды дагы, бизге ээрчигендер, башкача айтканда, кол коңшу туугандарыбызды дагы Рамазандын акыркы 10 күн түнүндө ибадатка чакырып, аларды дагы мына ушул жакшылыктуу, берекелүү жана улуу сооптордон пайдаланып калышка даават кылышыбыз зарыл. Айша энебиз дагы айтат: «Кана наби саллаллаху алейхи вассалам южавиру фил ашр ал-авахир мин Рамазан ва якулу: тахарру лейлатал кадр фил ашр ал-авахир мин Рамазан». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат эле, мына ушу Рамазандын акыркы 10 күндүгүндө эйтикаф отурат болчу, мечитке кирип кетет эле, мечиттен чыкпайт эле жана «Кадыр түнүн Рамазандын акыркы 10 күндүгүнөн издегиле», — дейт болчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 10 күндүктө эйтикаф отурган, ошол түндөрдө Кадыр түнүн барлыгы үчүн эйтикаф кылган. Анткени 10 түн күндүз үзбөстөн мечитте эйтикаф отурган адам Кадыр түндү сөзсүз табышы анык. Ошон үчүн дагы азыркы ахли салих адамдар дайым Рамазан шарифтин акыркы 10 күндүгүндө эйтикаф отурушка аракет кылышат. Ар бир мүмкүнчүлүгү бар киши бул ишти кылса, өтө жакшы болот да. Мына, урматтуу мусулман бир туугандар, мына ушул Кадыр түн Рамазандын акыркы 10 күндүгүндө, ошол так күндөрүндө издегиле деди. Эми караң, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Кадыр түн жөнүндө келген аяттарды, яғни сүрөнү угуп, Кадыр түн кайсы түндө экендигин анык укту Жабырайыл алейхисаламдан. Сахабаларга жеткизип коеюн деп келип атса, эки адам жаңжалдашып атыптыр да. Орозонун күнү жаңжалдашып атыптыр эки адам. Жанагыларды жараштырып, элдештирип, ортосун оңдоп койгондон кийин пендечилик, унутуп койду. Унутуп койду кайсы түн экендигин. Анан айтты: ушул 21 беле же 23 беле же 25 бекен же 27 беле? Бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деди? Ушул так түндөрдү айтты Кудай Таала мага. Так түндөрдө болот. Рамазандын акыркы 10 күнүнүн түндөрүндө, ошол так түндөрдө издегиле деди. Кече 20 орозону кармадык, түнү бүгүнкү 21дин түнү болчу да, кече биринчи Кадыр түн болду. Көп мечиттерде көптөр ибадат кылды, жумладан ушу биздин мечитте дагы бир аз созуп, мына ушул эмнени, таравих намазын окуштукка Аллах Таала тавфик берди. Эми Убай ибн Кааб радияллаху анху айтат: бир тууганым Ибн Масуд ким жылды уктабастан өткүзсө, Лайлатул Кадырды табат дейби деп сурады. Ага Аллах ырайым кылсын, адамдар сүйөнүп калбасын демекчи болгон. Негизинде ал бир түндө эле айткан, жылды деген эмес, Рамазанда экендигин, акыркы 10 күндүктө экендигин жана 27 түн болушу мүмкүн деген сөздү айткан. Анан иншалла дебестен касам ичип, ал 27 түн экендигин айтты. Демек, уламалар мына ушул хадиске таянып, мүмкүн ошол 27 түн дейишти. Бул анык сөз эмес бул. Ошон үчүн Аллах субханаху ва таала үч нерсени үч нерсенин ичине бекитип койгон дейт. Өзүнүн исми азамын Курандын ичине бекитип койгон. Исми азамды окуган адам Аллахтан эмне деп дуа кылып сураса, сөзсүз ижабат кылат Аллах Таала. Ошон үчүн бекитип койду. Курандын баардыгын хатым кылмайынча исми азамды таап окуш кыйын. Ошондой эле Кадыр түндү Рамазандын акыркы 10 түнүнө бекитип койду. 10 түнүндө ибадат кылсын. Кыямат күндү Аллах Таала күндөрдүн ичине бекитип койду. Эч ким билбейт кыямат качан болуштугун. Демек, мына ушул Кадыр түнгө өтө катуу аракет кылыштыгыбыз керек экен, урматтуу мусулман бир туугандар. Рамазан шарифтин 27 түнүн уктабастан үй бүлөнү дагы, досторду дагы ибадатка чакырыш керек. 27 түнүн Аллах Таала ошол түндүн берекесинен 1000 айлык ибадаттын сообун берет баарыбызга. Мунан шек кылыштын кереги жок. Беймарал үмүт кылсак боло берет. Андан кийин мына ушул түндүн, андагы уйкусуздуктун, ибадат, намаз, Куран тилаваты, тооба кылыштык, дуалар, салаваттар пазилетинен күнөөлөрдү кечириштен үмүткөр болушубуз керек. Ушул иште ар бир адам, ар бир үй бүлө, ар бир жамаат, ар бир коом жакшылап жолго коюш керек. Zaten кээ бир абалдарда Кадыр түнүн өткөзүшкө урунбай тургандар дагы жок эмес. Кээ бир жерлерде Кадыр түндү жанагындай майшат түнү кылып алгандар бар. Ифтарлыктан баштайт, кечкече мечитте ифтарлык даярдашат, анан кечинде ифтар кылып алып, намазга киришип, анан кийин саарлыкка чейин жеп, анан саарлыкка дагы тамак даярдап, 5-10 адам ошону менен убара болуп, түнү менен тамак жеп чыгып кете тургандар бар экен. Үйдөгүлөр дагы ушул ишти кылышат да. Түнү менен тамак жеп, тамак бышырыш менен убара бечара келиндер, анан эртең менен саарлыктан кийин бөгүп калат да. Алиги бирөө сурап атат, бир күйөөсүн доктурга алып келген экен бир аялдан. Доктур эмне жеди эле десе, бир алтыта самса жеди, аркасынан төрттө шашлык жеди, анан бир кезе шорбо ичип, анан кийин ушу бир карыштай чучук жеди дагы, анан онун аркасынан төрт кезе кымыз да ичип берди дейт. Орозо туткан экен да бечара. Ошондойдон Кудай Таала сактасын. Ошону бөгүп калгынча тамак жеп, мына ушундай кылыштыктан Аллахым өзү сактасын, урматтуу мусулман бир туугандар. Ушул жерде дагы бир нерсени айтып коюшту лазым туттук. Бир авладыбыздын тарбиясы жөнүндө ойлоно турган бир чоң мечиттердин, эски заманда курулган бир мечиттердин жанагы кире бериште мындай пештакта деп коет, жанагы алдындагы жыгач бар, ошол жерге бир ажайып сөз жазып койгон экен: «Перзенттериңизге ибадатты үйрөтүштөн мурда, ибадат кылыштан мурда адеп жана ахлактуу болушту үйрөтүң, адеп ахлак үйрөтүң. Балаңызды мечитке алып келиштен мурда мечитке кандай кылып келиш керек, мечитте кандай кылып отуруш керек, мечитке эмнеге барылат, мечитте кандай кылып ибадат кылат, мына ушул нерсени үйрөтүң. Же болбосо балдарыңыз келип алып, мечиттин ичинде нар жак менен бери жака чуркап ойноп, бири бири менен мушташып, ыйлап, анан ошону менен ошондой башкаларга дагы жанагындай болот да. Ошон үчүн мечитке алып келиштен мурда биринчи балдарыңызга эмне кылың? Адеп жана ахлактуу болушту үйрөтүң. Болбосом, – дептир, – болбосом, ушул нерсени жакшы угуп алгыла: намаз окуй турган бир ууру, орозо кармай турган бир бузук, хажга бара турган бир жалганчы, курбандык кыла турган бир сүткор, ошону менен барабар Аллах Тааланын бар бирлигине шахадат келтире турган, ашхаду ан ла илаха иллаллах дей турган бир террорист пайда болуп калбасын, бир залым пайда болуп калбасын, Аллах сактасын. Мына ушул амалдардын баардыгы: намазыбыз, орозобуз, хажыбыз, курбандыгыбыз, керек болсо ошол шахадатыбыз бизди жакшылыкка баштасын. Ал үчүн балдарыбызга жөн эле шахадатты үйрөтүп койбой, шахадаттын маанисини, эмне экендигин үйрөтүшүбүз, жөн эле намаз үйрөтүп койбостон, намаз окугандан кийин ал иш бизди жамандыктан кайтарыш керек болгон амал, намаз окуган адам уурулук кылбайт, намаз окуган адам жамандык кылбайт деп, орозо кармагандан кийин бузук иш кылбайт деп, ажыга барып келген адам жалган сүйлөбөйт деп таалим бериштигибиз бул баарыбызга лазым нерсе. Эгерде балдарыбызга ушул нерселерди, адеп ахлагын жакшы кылбай турган болсок, акыбал ушуга келип калышы ыктымал экен, туугандар. Амин. سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. يا رب العالمين, мына ушул кадыр түндү, акыркы 10 күндүктү ганимат билиштикти баарыбызга тауфик бергин, мүмкүнчүлүк бергин, я Рабби. Кадыр түндү табыштыкты, ошол түндө ибадат кылыштыкты, 1000 айдан жакшыраак соопторго жетиштикти баардыгыбызга Аллахым өзүң мүмкүнчүлүк бергин, я Раббал аламин. Эл журтубузду баарыбыз түгөл мына ушул кайра кайра Рамазанга жеткизип, кайра кайра кадыр түндөргө жеткизгин, Аллах Таала. Мына ушул өмүрүбүз кыска болсо дагы, өмүрү узактардан көрө сыймыктана турган улуу соопторго жетиштикти Кудай Таала баарыбызга насип кылгын. Аллахым бизге таалим берип, ушул нерселердин баарын үйрөтүп өтүп кеткен устаздарыбызды, ата энелерибизди Кудай Таала өзүң рахмат кылгын. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.